Коньяк менен аракты ичип. Мен коньякты ичип коем. Кытайдан алып келген рюмкам бар, 10 грамм. А Сооронбай агын ичет. Калп десе, күбөлөрүм бар да, керек болсо. Да, Раядан баштап бир топ бар да. Анан кийин мындай да, 4 сааттан ашык сүйлөштүк. Анан менден суранды, ушуларды, Асылбекти, Райымды, Сапарды съездден айтпады. Мен айттым: «Сооронбай, мен мына декабрден бери, мен ноябрдын аягында гана билдим да, Райым ким экенин, шайлоого акча ким берген экенин Сооронбайды». Анан мен айттым: «Сооронбай, сен мени канча жолу сүйлөштүк, 10 чакты жолу сүйлөштүк, укпай атасың», — дедим. Мен муну жок дегенде дос катары айтпасам, мүмкүн ошондо угасың дедим да. Анан айттым, жок, дагы эле андай эмес, тигиндей деп туруп алды. Райымына болушуп, Асылбекке болушуп, анан ошондо айткам: «Сооронбай, Соке дечимин да, Соке, сени карап Бакиевди көрүп жатам», — дедим. «Сени карап Бакиевди көрүп жатам», — деп айткам. Мына бир жыл мурун айткан сөз ал да чындык болуп чыкты. Ошон үчүн кечирим сурадым, анткени Бакиев кандайга чейин барганын билесиңер. Албетте, азыр мамлекет башка, эл башка. Ошол эле күч органдары Сооронбай менен Асылбек үчүн, Райым Миллион үчүн өз элин атканга барбайт деп ишенем.